урматтуу кыргызстандыктар, эгерде мен президент болсом, 7% кредит акча берем жана ошондой эле Кыргызстандын өнүгүүсүнө салым кошуп жаткан жеке ишкерлерди 3 жылга салыктан бошотом. Андан сырткары баардык элди таза суу менен камсыз кылам, кыргыз улуу көчүн улайм. Дагы бир жолу кайталайм, эгер мен президент болсом, элимдин алдындагы милдетимди так аткарам. Ачыктык жана чынчылдык мен үчүн кур сөздөр эмес. Акты ак, караны кара деп айтам. Албетте бул сөздөр менин сөздөрүм эмес, бул президенттикке талапкерлердин сөздөрү. Бүгүн алар элге берип жаткан убадалары тууралуу кеп кылмакчыбыз, бизден алыстабаңыздар. Он бешинчи октябрда президенттик шайлоо болот дегенден бери билек түрүнө ажолукка атсалышкандардын саны көбөйгөн. Борбордук шайлоо комиссиясынын 31 июлда берген маалыматында 59 адам катталган. Андан соң 10 сентябрга 13 гана талапкер атсалышаарын айтышкан. Кыргызстанда жергиликтүүбү, жогоркубу же президенттик шайлоо болот дегенден кийин кыргыз саясатчылары элди ынандырып көптөгөн убадаларды берип келишет. Биз айрым талапкерлердин элге берген убадаларына кайрылып көрсөк. Жээнбеков Сооронбай Шарипович, КСДП саясий партиясынан президенттикке талапкер. Президенттикке атсалышып жаткан Сооронбай Жээнбеков 2016 жылдын 17 майынан 2017 жылдын 21 августуна чейин Кыргызстандын премьер-министрлик кызматын аткарган. Сооронбай Жээнбековдун шайлоо үгүтүндө 5 жыл ичинде баардык облустарды таза суу менен камсыз кылуу, оңурулдуу такси автоунааларын 2020 жылга чейин узартуу, Кыргызстандын алыскы аймактарын өнүктүрүү, жакынкы кошуна өлкөлөр менен алаканы оңдоо, Нарын Байетов жолуна асфальт төшөө, авторитардык режимди орнотпоо, үй бүлөлүк башкарууну алып келбөө жана аралаштырбоо, кыргыз элинин маданий рухун көбөйтүү жана сактап калуу деген убадаларды талапкер эл менен жолугушуусунда айтып келүүдө. Сооронбай Жээнбековдун убадалары көбүнчө мындай кишилердин, мисалы адамдардын социалдык маселелери боюнча болуп жатат. Болгону ушу үй бүлөлүк башкарууга жол бербейм деген мындай саясий темадагы бир убадасы бар. А калгандары болсо мындай социалдык маселелерде, мисалы жол боюнча же болбосо таза суу киргизүү, ушундай сыяктуу эле аймактарда көбүнчө ушундай убадалар болуп жатат. Кыргызстандын саясатчыларынын убадаларына көз салып көзөмөлдөп турчу политмер Кейжи долбоору 2011 жылдан бери иштеп келет. Долбоордун кызматкерлеринин айтуусунда өлкөдө кандай гана шайлоолор болбосун, көпчүлүк саясатчылардын элге берген убадалары сөз түрүндө калып келет. Политмер Кейжи долбоорунун жетекчиси Наргиза Иманкулова ар бир талапкердин берген убадасы тууралуу өз ою менен бөлүштү. Ушу президенттикке талапкер болуп жаткандардын, мисалы, убадалары баягы эле парламенттик шайлоо алдындагы айтылган убадаларга эле окшош эле да, болгону эле эгерде мен президент болуп калсам деген сөздөрдү эле кошуп калышты да, мисалы. Негизи азыркы күндө ошо президенттикке талапкер болуп жаткандардын, мисалы, айрымдары буга чейин депутат болуп иштеп, депутат болуп келишкен, парламентке, айрымдары өкмөттө иштешкен ушундай талапкерлер бар. Кийинки талапкер Бабанов Өмүрбек Токтогулович, Жогорку Кеңештин депутаты жана Республика Атажурт фракциясынын жетекчиси. Өмүрбек Бабанов дагы 2011 жылдан 2012 жылга дейин өкмөт башын жетектеп иштеп кеткен. Талапкердин шайлоо алдында берип жаткан убадаларына көз чаптырсак, дүйнөдөгү 10 тез өнүгүп жаткан өлкөлөрдүн катарына кирүү, мекендештерге кош атуулдукту берүү, мамлекетти уурулардан тазалоо, тажрыйбалуу кадрларды мамлекеттик кызматка алып келүү, татыктуу мамлекеттик кызмат көрсөтүү, чет өлкөдө максатсыз карыз алууга чек коюу, айыл чарбасын өнүктүрүү, туризмди комплекстүү өнүктүрүү, бизнеске тынымсыз текшерүүгө тыюу салуу деп Өмүрбек Бабанов ар бир эл менен жолугушууда жар салып убада берүүдө. Бабанов болсо 6 жылда мен мындай конкреттүү мына монтем Кыргызстанды мындай тез өнүгүп жаткан өлкөлөрдүн 10 өлкөнүн ичине кошом, тиги ичкидүн продукциясын 13-14% чейин көтөрөм киши башына деп ушундай, мисалы, аябагандай
Уадалар берилип жатат да, мисалы ошол уадаларды угуп отурган киши мисалы тез ошол кишинин артынан ээрчип кетчүдөй эле ушундай кооз уадалар айтылып жатат да чындыгында эле. Талапкер Темир Сариев дагы Бабанов менен Жээнбеков да эле 2015-тен 2016 жылга чейин өлкөнүн премьер-министри болуп иштеген. Темир Сариев президенттикке Ак Шумкар саясий партиясы менен өз талапкерлигин койгон. Кезекте Сариевдин уадаларына өтсөк. Сот органдарын жана күч органдарын реформалоо, коррупция менен күрөшүү, куралдуу күчтөрдү реформалоо, башкы евразиялык мамлекеттер жана элдер менен тыгыз жана жылуу кошуналык мамиледе болууга умтулуу, дүйнө жүзү менен өнөктөштүк мамиледе болуу, кошуна мамлекеттер менен эки тарапка бирдей пайдалуу шарттар менен суу энергетикалык маселелерди чечүү, Таджикистан жана Өзбекстан менен чек ара маселелерин чечүүдө Кыргызстандын кызыкчылыктарын эске алуунун приоритет катары карманууу. Орусия Федерациясы менен кош жарандуулук боюнча макулдашууга жетишүү. Темир Сариев болсо буга чейин мисалы өкмөттө турган адам, мисалы өкмөттө ошо премьер-министр болуп турган убакытта да эле ошол мисалы убадаларды аткарганга мүмкүнчүлүгү бар болчу. Азыр болсо мисалы көбүнчө ошо суу да берүү боюнча убадалар көп болуп атат, ушул жагынан деле мындай көптөн ушу алышы мүмкүн да, анткени мисалы жаш үй бүлөлөргө суу да берем, 100 000 сом берем, тиги ипотека үчүн 500 000 сомго чейин берем, фермерлерге да суу да берем деп мындай аябагандай мындай ушу адамдардын мисалы аёолуу жерине мындай басым жасап жатышат да. Төрөбаев Бакыт Эргешевич Өнүгүү Прогресс саясий партиясынын жетекчиси, Жогорку кеңештин депутаты жана президенттикке талапкер. Ал Өнүгүү Прогресс саясий партиясынан көрсөтүлгөн талапкер. Бирок азыркы убакта ал Өмүрбек Бабанов менен бирге тандем түзүп, шайлоого бара турганын айткан. Бизге берген ишеничтүү булактардын берген маалыматында Бакыт Төрөбаев шайлоого саналуу күндөр гана калганда өз талапкерлигин алат деп билдиришти. Бакыт Төрөбаев өз шайлоочуларына мындай убадаларды берип келет. Мамлекетте башкаруунун формасын аныктоо боюнча президенттик же парламенттикти тандоо, Жогорку кеңештин депутаттарынын санын 120-дан 75 мандатка чейин кыскартуу, элдик курултай түзүү менен жогорку бийликти көзөмөлдөө, мамлекеттик аппараттагы чыгымдардын суммасын кыскартуу, эл аралык мамилелерди жана коопсуздук маселесин чечүү деген сөздөрдү айтып, элди ынандырып келүүдө. Кийин мисалы саясатчы деле мисалы шайлоо алдында убада беришет, анан биз болсо убада берип коюшат, анан кийин кызматына өздөрүн бийликке жеткенден кийин ушул убаданы унутуп калышат да, баягы убадаларын керек болсо өздөрүнүн убадаларын өздөрү эстебей калган учурлар болот да, өздөрү эмнеде убада бергендерин билбей калган учурлар болот. Ошолорду азыр коомчулук баардыгын көзөмөлдөш керек. Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан бери өлкөнүн саясатчылары толгон токой убада сөздөрдү айтуу менен элдин ишениминен чыгып калгандай өңдөнөт. Бардык талапкерлердин берип аткан убадаларына сиз ишенесизби? Билбейм, сенем да. Эмнеге? Бүтөр обещает жок да. Жок. Жок, ишенбейбиз. Себеби эмнеде? Эмнеге ишенбейсиңер? Себеби жыл сайын эле ошондой, каждый выбор сайын эле получается так же обещает, и болгону максимум 10% аткарса аткарат, ошондой деле, а так аткарбайт. Кээ бирине ишенсе болот да? Тоо, ишенип албайм. Себеби эмнеде? Себеби айтып айташат, калганын кийин өткөндөн кийин кылбай коюшат да. Элдин баары эле ишенбейт эле калды болуш керек азыр. Бул берген убадаларын 20 жылдан бери эле берип келе атпайбы? Азыр ким болсо деле элдин көздө жетпей калды, кайра башка өзгөртүлгөн жатышты. Эмнеге? Буга чейин аткарган эмес, мындай эле аткарбайт. Ушул азыркы талапкерлердин ичинде бийликке келгенде реформа жасай тургандар болушу мүмкүн, бирок көрүнбөй турат да. Айткан убадаларында, лозунгтарында жок. Ал реорганизацияны эле реформа деп айтып атышат. Мына мисалы үчүн бизде МВДны баланчасын кыскарттык, баланча кызматкердин орду бошоду, баланча управленияларды бириктирип реформа жасап атабыз. Ал реформа эмес, ал реорганизация дейт аны. Көчөдө эмне ушу реформа болгондон кийин машинелердин жүргөнү жакшы болуп калдыбы? Же тиги коррупция токтоп калдыбы? Жок. Ал иштер өзгөргөн жок. Бул жерде элдин көйгөйү ошо тартип болуш керек, адилеттүүлүк болуш керек.
эмалардын айтып аткан 80% жөнүнө жомок болуп атпайбы? Жөнүнө жомок болуп атат. Кредит берем, анан тиги, анан 2 эсе көбөйтөм, 3 эсе көбөйтөм. Кайсы эме менен көбөйтөт? Кайсы эме менен көбөйтөт? А тиги көбөйтө турган нерсени айтышпайт. Мисалы, аграрлык секторду кантип көтөрөт? Мисалы, Япония учурунда күрүч менен көтөрүлгөн. Азыр Япония жанагы машина чыгарып битеме технология болуп атат. Баштаганда кедей мамлекети болуп күрүч Япондун күрүчү менен эметкөн. Бирок күрүчтү өзүнө эмес, өзүнө эметкенде пайда жок да. Чет өлкөгө саттырып, экспортко жиберип атып, ошол менен акча алып турганан кийин промышленность өткөн. А бизде айттыбы бирөө ошону? Аграрный сектор кантип жок айтпайт. Промышленностьту көтөрөсө, кантип көтөрөт промышленность? Кайсы бири менен көтөрөт? Жасаган иштери боюнча. Тигин эметти, муну эметти карасак иштеке жок. Анын баары тең өзүнөн өзү жасалган. Ан бар тең тиги Акаевдин учурунда жасалган, Бакиевдин учурунда жасалган. Кыргызстан балким 26 жашка чыккан жигиттей болуп өнүгүү жолунда тургандыр. Алдыда келе жаткан шайлоодо Кыргызстан кандай өнүгөт, кандай жолго түшөт, аны эл өзү тандайт. Бул чыгарылышта биз бирөөнү мактап же каралоо иретинде жасаган жокпуз. Үзүлбөгөн үмүт. Кыргызстан качан өнүгөт, качан өнүгүү жолуна түшөт деген ой ар бир кыргызстандыкта. Азамат Айтбаев, Азамат Бакиров, Атайын Next TV.